Саламатсыңарбы балдар? Анда эмесе биздин кийинки сабагыбыз математика сабагы. Сабагыбыздын темасы адаттагыдай эле мисал маселе иштөө. Анда эмесе силерди сабактын максаты менен дагы тааныштыра кетсем, өтүлгөн темалар боюнча кайталоо максатында мисал маселелерди иштейсиңер. Математикалык логикаңар, ой жүгүртүүңөр калыптанат. Берилген тапшырмаларды аткарууга аракеттенесиңер. Балдар, биз сабакты баштаардан алдын колубузга көнүгүү жасап алсак, ал үчүн колубузду дал сүрөттөгүдөй кылуу менен бирге оң колубуз менен сол колубузду алмаштыруу менен жасайбыз. Анда баштадык. 1 2 3. Сүрөттө оңой көрүнүшү мүмкүн балдар, а бирок өз алдыңарча жасаганда бир аз кыйынга турат. Анда эмесе балдар, кийинки түркөн түстө сүрөттөргө көз чаптырсак, бул сүрөттөрдөн эки окшоштукту тапкыла. Эгерде бул жерде эки окшоштукту дароо эле тапкан болсоңор, аздамасыңар. Ана ушул окшоштукту тапкан болдуңар беле балдар? Бул жерде эки окшоштук белгиленип турат. Анда эмесе балдар, бардыгыбыз китеп, дептерлерибизди алган болсок, биз тапшырмалардын дээрлик баарына текшерип болгонбуз. Анда маселени конткой угуп турабыз. Математикалык олимпиаданын жеңүүчүлөрүнө бийлик катары 445 сомдон 5 шахмат жана 30 сом 80 тыйындан 10 китеп сатып алышты. Белекке канча акча сарпталган? Бул маселенин шартын түзүп, туйтмада түзүп аткарабыз. Шартын түзсөк, берилди 5 шахмат 445 сом, 10 китеп 30 сом 80 тыйын. Сарпталган акча канча? Бизге белгисиз. Анда туйтма түзүп аткарсак, 445 сомду 5 шахматка көйсөк 2225 сом, 30 сом 80 тыйынды 10 китепке көйсөк 308 сом. Бул чыккан көбөйтүндүлөрдү кошсок, суммабыз 2533 келип чыгат. Жообу белекке 2533 сом сарпталган. Балдар, бул маселени шарттын туйтмасын албетте дептериңерге жазып аласыңар. Кийинки маселебиз номер 909. Метри 87 сомдон болгон 6 метр жибек жана метри 82 сомдон болгон 10 метр жүндөн токулган кездеме сатылып алынды. Бул кездемелерге канча акча төлөндү? Дагы кандай суроо койсо болот? Анда бул маселенин шартын түзөбүз. Берилди жибек кездеме 87 сомдон 6 метр, жүндөн токулганы 82 сомдон 10 метр, төлөндү канча? Балдар, бул номердеги маселенин шарты силерге көрсөтүлүп турат. Дал шартына карап туйтма түзүп, өз алдыбызча аткарып коебуз. Кийинки мисалга өтсөк, номер 910. Төмөндө туйтма мисалдар турат. Буларды дагы дептерге өз алдыбызча аткарабыз. Балдар, эмесе ушуну менен биздин сабагыбыз дагы аягына келип жетти. Силерге тапшырма номер 912 жана 913 мисалдарды аткарып, WhatsApp аркылуу жиберебиз. Кийинки сабактардан көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.